Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Мен Кожомат уулу Тилек, Бишкек шаарындагы Ленин районуна караштуу номер 40-мектепте дене тарбия мугалими болуп эмгектенем. Баягы Эсенкул Ибраев өзүнүн ырында айткандай, өгөнү темирге салбас, өлгөнчө жаның эс албас, баарына алың жетсе да мезгилге алың жете албас. Жылдар бар тети алтынга, из калсын десең артыңда. Бүгүнкү кылчу ишиңди эртеңки күнгө калтырба дейт. Анан мен ойлойм, менин бүгүнкү кылчу ишим бул балдарга татыктуу тарбия жана билим берүү. Өзүм кесибимди сүйүп ушул балдарга билим берүү менен алекмин. Мен башталгыч класска дене тарбия сабагынан мугалим болом. Азыр мен өзүмдүн ишмердүүлүгүм менен тааныштырсам. Манас бабабыз элге кайрылып айтып турган жер экен, угуп турган эл экен. Кайратың кетип оюңдан, абаке болбой калган экенсиң, калмактардан кагуу жеп, абакең оңбой калган экенсиң, өчүөңүңдөн кыйын күндү көргөндө, ошондо тартып берсеңчи. Мындан көрөң абакем баатыр манас өлдү дептим эле батаңды гана берсеңчи. Маникер берсең бул күндө, мактанып калмак калбайбы, ак кула чалгыр муз бурчак, арам тартып калбайбы, кызуусуна кирген соң, кызыктуу күндү салбайбы, кыжылдаган ит манжу, кызылын чокуп калбайбы, түрүңдөнүп баспайбы, түрүңгө камчы чаппайбы, төрөлөр замат энчилеп, төшүнө мөрүн какпайбы, сулуу зайып койнуна, суук колун салбайбы, бактырбай манжуга, тилиңди байлап салбайбы, акайран кыргыз кажылаптым эле калмакча сүйлөп калбайбы. Эй, күрпөң күндө турганда, күрүктү кантип берейин, күчөгөн экен бугапыр, бүгүн үрпүлдөшүп көрөйүн, айрының айдай турганда, аргымак кантип берейин, алпурушуп көрөйүн, атпай кыргыз журт үчүн, ажалым жетсең өлөйүн, Кудай таалам колдосо, сасыган доңуздарыңдын сазайын колго берейин, качкыла барың жолумдан калын, макты беттеп келейин, буга жылдаган капырдым, мен бүгүн катыгын жерге төгөйүн. Негизи ар бир адам аркасында бир жакшы, таасирлүү бир эл колдонгон, элге пайдасы тийген бир иш калтырып кетсе деп ойлойм. Мен дагы ушул мугалимдик кесипти аркалаганым, аркамда бир балдарга таалим, тарбия, билим берүү менен аркамда бир из калтырып атам деп ойлоп келем да. Анан азыр мектептер, Кыргызстанда мектептер эркек мугалимдерге муктаж, мугалимдердин, эркек мугалимдердин сөзүнө, көзүнө муктаж балдар. Андыктан өзүмөн кийинки инилериме дагы айтат элем, ушул мугалимдик кесипти аркалагыла. Анткени биздин балдар эркек мугалимдерге, агайларга муктаж. Уул кыздарыбыз ушул эркек агайлардын таалим, тарбиясын алса деп ойлойм. Саламатсыздарбы? Менин атым Сариев Таласбек. Мен 40-орто мектебинде технология мугалими болуп иштейм. Мен бул кесипти тандаган себеби балдар менен иштешкен абдан жагат. Бул кесипке кичинекейимден бери кызыгам. Бизде ушу жаш мугалимдер көбөйүшүнө тилектешмин. Заман бакты экөөнү аралаштырып, экөөнү чагылыштырып жазадым. Бул повседневный кийим эмес, бул эмеге да. Сценический костюм да. То есть бул театральный костюмга кирип калат. Мен үчөөнү жазадым. Анткени бул абдан оор, баардыгы ручной работа болгондуктан. Бул жакта түлкүнүн эмеси, териси бар. Ошодон натуральный эме, мех. Бул дагы суурдун эмеси, териси. Кабышкырдын терилери бар. Кылычы, анан эмеси найзасы. Бүгүнкү спектакль бизге абдан жакты. Биз курманжандаткан мурда эмелерден көрчүбүз, телевизорлордон, кинолордон. Бирок живой театрлаштырып көргөн бул өтө жан дүйнөгө бир башкача тиеткен. Ошол убакытка баргандай болуп, ошол жан дүйнөбүзгө бир духовный бир питание алып эме болуп атабыз. Мен Калмурзаев
Абдумиталиев Токтосунович 81-жылдан бери мугалим болуп иштейм. Ушул кесипти иштеп келем. Тренер, физрук агай, мугалимчилик кесипте келем. Бул кесип жагат мага. 42 жыл болду. Мугалимдик кесип ардактуу кесип, аябай жакшы көрөм. Окуучуларды жакшы көрөм, окуучулар аябай мугалимдерди жакшы көрөт. Бизден калбайт, айтканыбызды аткарат.